Кыргыз Республикасынын көз карандысыздыгынын күнү менен жалпыңыздарды чын дилден куттуктайбыз. Чон ата, эгемендүүлүк деген эмне? Эмне? Эгемендүүлүк? Ой, айланайын, эгемендүүлүк деген мына эркиндик. Мына биздин кыргыз мамлекетибизге эгемендүүлүк болгонуна 30 жыл толуп атат. Анткени биз бөлөк эч кимге баш ийбейбиз, өз алдынча оокат кылып атабыз. Биз деле жанагы өнүккөн чоң мамлекеттердин катарындагы мамлекетпиз. Ээн эркиндик деген сөз. Мына сен ээн эркин мектепке барып келип атасың, англис тилге катышып атасыңбы? Көрдүңбү? Анан бир күнү айтасың, спортко катышам, жок, музыкага катышам дейсиң. Мына ошол ээн эркиндик, балам. Эгемендүүлүккү түшүндүңбү? Ооба, чон ата, түшүндүм. Көрдүңбү, ошол эркиндик деген сөз. Анда эмесе мен сага эгемендүүлүктү дагы жакыныраак түшүндүрөйүн. Жүр, эшикке чыгып, анан сага көрсөтүп берейин, макулбу? Жүрө кой, жүр, жүр, баралы. Эми, балам, мына эшикте мен сага эгемендүүлүктү кенен түшүндүрүп берейин. Тетиги кушту көрдүңбү? Тигине, тетиги кушту көр, карачы, тетигини көрдүңбү? Ушул ааламда кенен эркин, тим эле укмуш учуп жүрөт да. Мына ушуну эгемендүүлүк дейт, түшүндүңбү? Ооба, ата, түшүндүм.